Биз караңгы эл болбой, билимдүү болушубуз керек, билимге умтулушубуз керек. Балдарыбыз ушундай жогорку окуу жайларда окуш керек. Интернет булактарынын кулу болуп калбайлы деген ниетте, ушул биздин келечектеги муундарыбызга жакшы тарбия, таалим и патриоттуулук, и идеологиялык негизде ушул долбоорду колдоп чыгып, ушул жерде кылып атабыз. Ата энеге болгон, коомго болгон, сабакка болгон кызыгуусу, телефондон алысташ керек экендиги түшүнүк пайда болгону мени кубандырып турат. Ушул Чыңгыз Айтматов 44 жыл мурун эле жалпы элге ушундай чыгарманы жараткан экен. Ушундай чыгарманы жаратып, ошол мезгилде коңгуроо каккан экен. Бүгүнкү күнү баардыгыбыз тең маңкурт кандай болгон, бүгүнкү күндүн маңкурттары ким экен, бүгүнкү сабактан биз таасирлүү, эң керектүү сабак алдык деп ишенем. Мен бүгүнкү сабактан абдан чоң таасирлерди алдым десем болот. Мурда деле билип жүргөн арасында толтура нерселер бар, бирок азыркы учурда ошол соц тармактарда көп отурбай, адабий чыгармаларды көп окуп, өзүбүздүн мындай логикабызды, билимибизди арттырышыбыз керектигин түшүндүм.